Саламатсыздарбы? Мен аты жөнүм Кыдыралиев Нурлан. Курул айыл өкмөтүндө Чалдабар айылында жашайм. Ушул жерде төрөлгөм. Ушул жерден биз ишканабыз бар, эт сатабыз. Чакан этканабыз бар. Анан кийин эттин баасы болсо 500-550 сатабыз. Анан мондай чыккан төрөктөрдү бул жерден кала киши келип алып кете берет да аны биз бекерле берип атабыз. Ошол анан кийин малды болсо өзүбүз байлайбыз үйдөн, анан кийин элден да алабыз айылдан. Айылда мал баккан адамдар бар, ошолор менен ошо 6-7 жылдан бери иштешип атабыз. Өздөрүбүздүн клиенттер жалаң бука анан кунажын союлат бизде. Эттин сапаты жакшы, жаш малдар союлат көбүнчө. Койдун эти болот бизде. Ошондой. Анан бул жерде бүт эле эттин баарын наличка сата албайбыз. Кээде айылдаш бар эле тааныш, билиш пенсионерлер келет. Алардын баары бир айга алат карызга. Пенсионерлерге берип турабыз. Андан тышкары мугалимдер бар, алар да калышат бюджетте иштегендер. Алар да айдан айга жаздырып алып турушат. Анан кийин андан башка кой участок бар ылдый жакта, Ролныйда. Кой участогунда келип алып турган кишилер бар бизден. Ошо өзүбүздүн ишеничтүү кишилерге бир айга берип жүрөбүз этти.